Жасалма интеллект айыл чарбасында өндүрүмдүүлүктү жогорулатып, суу менен жер семирткичти керектөөнү азайтат. Башкача айтканда, жер иштеткен дыйкандардын ишин оптималдаштырат. Айсана улуттук программасынын алкагында билим алып жаткан студенттер эгин талааларына мониторинг жүргүзүп, заманбап дрондор аркылуу санариптик чечимдерди ишке ашырышты. Программанын биринчи этабы аяктап, 9000ден ашуун сертификат тапшырылды. Студенттер ушуну менен токтоп калбайт. Алар нейрон тармактарын колдонуп, өздөрүнүн стартап долбоорлорун жасашат. Университетте баардык шарттар түзүлгөн. Ал жерде акылдуу лаборатория, жасалма интеллект жана дрон киргизүү борборлору иштейт. Эти стартапы могут иметь Бул стартаптар эл аралык деңгээлге чыга алат. Айсана программалык камсыздоосу бул мүмкүнчүлүктөрдү сунуш кылат. Бул стартаптардын агро өнөр жай комплекси тармагында эл аралык деңгээлге чыгуусу, киреше алып келүүсү. Биздин университет аталган комплекске ветеринардык адистерди, анын ичинде агробиологдорду даярдайт. Программага өлкөнүн башка университеттери катышууда. Атап айтканда, Эл аралык маалыматтык технологиялар университети жана Коркут Ата атындагы университет санариптик технологиялар жаатында адистерди даярдашат. Жалпысынан өлкө боюнча 26 жогорку окуу жайдын студенттери нейро тармактын негиздерин өздөштүрүштү. Ал эми кеңири аудиторияга арналган базалык курстарды 650 миңден ашык окуучулар ийгиликтүү аякташты.